чырмалып жатпай төрдө чынардай көктө көктө. Мээнетке эмгекке үндөгөн бул чыгарма Гүлзат Мамытбектин жаңы эмгеги. Ыр англис жана кыргыз тилдеринде аткарылган аталышы Айкен. Ал эми анын клибинде ырчыны мына мындай экстраваганттуу образда көрө аласыздар. 13 апрель күнү аталган ырдын клиби жарыкка чыгып, Гүлзат Мамытбек видеоклиптин үстүндө эмгек кылган командасы менен маалымат жыйын өткөрдү. Анда ал бул ырды уккан жаштар ойгонот деп ишендирет. Там в песне есть такие слова: чыныгы максат көздө, чырмалып жатпай төрдө, чыр алып күндөн күнгө, чынардай көктө көктө. Эти слова принадлежат Эльнуре, и я знаю, что после этих слов наша молодежь проснется. Вниманию нашего зрителя взрывной клип. Называется I can. I can с английского переводится я могу. Мен колуман келет кыргызчасы. Кыргызым, сен колуңан келет, I can деп өзің уада бер дагы, колуман келет де дагы, максаттарыңа жеткиниң. Кыргызстанды биринчи өлкө кылабыз, мен ар бир кыргызды бренд кылуу максатыма көздөп баратам. Ошондой инструменттерди, куралдарды Кудай мага берип атат. Ошонун бири мына ушул клип ар бир кыргыздын уул кыздарына, особенно шаарда жашап кичине мындай турамес жолго, турамес багытка бараткан жаштарга арналат. Анда кол чаап, биз өзүбүзгө өзүбүз кол чаап күтүп алалы анда. Маалымат жыйынынан соң Гүлзат Мамытбек менен кененирээк маектештик. Бул ыр I can fly деп аталат, э? I can деп аталат, мен колумдан келет деп которулат. Бул сиздин өзүңүздүн баягы жашоодогу девизиңизге дагы бап келип атат, э? Неме, негизи кичине англисче аралаштыралык дедик да. Анткени англис тили бул дүйнөлүктө дүйнөлүк деңгээлдеги аябай сонун тил болот. Анын мен өзүм дагы англис тил мугалимин, эң мыкты мугалимдердин бири, мен өзүм методикам бар, Хайтайм деген мектебим бар, билесиздер. Мен кыргызча жакшы билип үйрөнүп келатам. Анан эми англисчени кыргыздарга үйрөткүм келет. Ар бир кыргыз англисче сүйлөшү керек. Ар бир кыргызды бренд кылам деген максатым бар. 6 миллион кыргызды 6 миллион бренд болот дүйнө жүзүндө. Ал нерсе колубуздан келет. Буга чейин да айтып калдыңыз эле, кайсы бир жылы, канчанчы бир жылы кыргыз өлкөсүндөгү ар бир жаран англис тилинде сүйлөп калышы керек деген оюңуз бар эле? Ал максатыңыздан кайта элексизби? Жок, ошол максатты көздөп кетип баратам. Бир ошолорго, ошол максатка куралдардын бири ушул ыр болуп келатат. I can fly, I can, I will fly деген ыр азыркы кыргызча англисче аралашкан. Зип-поптун стилинде болду, зип-поп деген кыргыз поп. Азыр бул зип-поптун дем берүүчүсү, негиздөөчүсү Алим Серебров, аябай атактуу кыргыздын дизайнери, аябай таланттуу жигит. Ошол киши бизге ушундай идея берди. Ошол зип-попту мындай жарыкка чыгарып бериңизчи депчи. Анан мен мындай көздөрүм боелгон, чачтарым андай ишилсе зип-поптун стилинде кылдык. Азыр кей-поп деген багыт мода болуп атат. Кей-поп деген Корея поп деген немечи. Андан эмнеси менен айырмаланат? Биз кичине мындай, бизде энергия көп, бизде мындай кандай десем от көбүрөөк да. Корейский балдарым дайыл ырдап кое беришет, мындай кыздары назик керек, а бизде от мондай жанып турабыз, манасты айтмы дуфтиле мындай ичибизде аябай чоң күч бар да, манастын күчү. Ошон менен айырмаланат деп ойлойм да, анткени ошол образды көрөсүздөр, образда мындай аябай мындай бир көп нерселер чагылдырган да, көп мындай от, буркан шаркан, мындай суунун күчү, оттун күчү, асман шамалдын күчү, ошо баардын кирип кеткен. Анан бул жаштардын тилинде айтылган жакшы клип болду, жаштардын тилинде жазылган клип болду. Бирөөлөр түшүнүшү мүмкүн, бирөөлөр түшүнбөшү мүмкүн. Эми эл ар кандай, элдин оозунда элек жок, ага биз даярбыз. Бирок биз жаштарга жакшы мондай англисче месседж деп коет, мындай кабарыбызды жеткирдик да. Кел кыргыз оңололу, кел кыргыз иштейли, жанакы чыныгы максат көздө, чырмалып жатпай төрдө, чыйрал күндөн күнгө, чынардай көктө көктө деген сөздөрү бар да. Кандайдыр бир үндөө экен, э? Үндөө, жөнүндө жата бербей, чырмалып, төрдө жата бербей, анан мен ата энем бай эмес, анан президентибиз бай эмес, анан кийин жаман, анан
жаман кийин, жаман өлкөдө жашайбыз. Деп эле монтип наалып эле жата бербестен, жок, максатыңды көздө, чырмалбай жатпа, чырмалып жатпа, чынардай көктө деген мындай сонун сөздөр болду. Анан кийин бул мен менен чогуу High Time группасы чыкты. Биз High Time мектеби гана эмес, англис тилинде үйрөтө турган High Time группасын да чыгарып атабыз менин командамда. Бул ырчылар, ырдай турган, бийлей турган топ. Гүлмайрам Асылбекова, Элнура Карим кызы, Мунара Жолдошбек кызы, ушу төрт кызым менин командамдагы чыгармачылыктан өскүсү келип атат аябай. Ошол чыгармачылыкты да өстүрүшүбүз керек болуп атат. Ар бир кыргызды датышым керек негизичи. Ар бир кыргызды бийлетип, бүткүл дүйнөгө таанытышым керек. Жеке өзүңүз дагы чыгармачылыкка абдан бир олуттуу кириштиңиз окшойт, э? Анткени бул канчанчы клибиңиз ошондо? 5-чи клип го дейм, 5-чи клип санай электин дагы. Азыр ушу жакындап келатат казагым баурум деген. Ал дагы бир сонун казактар, казак бир туугандарым жакшы көрөт экен да, менчи аябай жакшы көрөт экен. Анткени ал адам мага окшош, жандуу. Мен мамам айткандай, Айгүлзат казактар да сага окшош, өпкөсү жок депчи. Мактанчак деп. Эми азыр заман ушундай болуп атат. Монтип скромно, анан кийин тартынчаак болуп отура берсең, анда өлүп каласың лидер катарычы. Лидер тартынчаак болгонго укугу жок. Лидер моундай оттой жанып турушубуз керек. Эгер биз лидер өлкө болгубуз келсе, лидер нация, лидер улут болгубуз келсе, анда биз моундай тартынчаактыгыбызды четке мындай кагып, таш менен бастырып жок кылып салышыбыз керек. Ошол жактан казактардан аябай үйрөнүп атам да, анткени алар чын эле моундай кетип бара жатып даңгыр дуңгур болупчу, анткени мындай чек койбойт өздөрүнө. Ошо мени көрүп алып, ай бул сонун кыз турбайбы деп аябай мени төбөсүнө көтөрүп, мен сыйлап аябай 2-3 видео чыгарсам мени мотиватор года деп сыйлык берип, Хабар телеканалына барып келдим ушу декабрь айында былтыр. Эми азыр казагым баурум деген оттой сонун бир сонун клип чыгат, кудай буюрса ошо казак баурларым жардамдашып атат. Эми сонун болот, кудай буюрса. Буга чейинки клиптериңизди жолдошуңуз Хуан Буэнзия тартты эле айрымдарын, э? Анын бул клипке тиешеси барбы? Жок, азыр киши Эквадордо. Проекттерин таштап эле келе берген бул жаккачы. Шашып эле анан кайта кетти. Азыр 2-3 фильм тартып атат, 2-3 тасма тартып атат, колу бошогон жок. Эми ага келиш керек да, бул жаккачы келип анан айтты, өзүң билип кандай сага жакса ушундай тарта бер. Мен кичине кеңеш сурадым кандай тартсам деп. Бирок ошо көбүнчө ушул продюсер Алим Серебров болду, биздин дизайнер жигит, ошо зипоптун негиздөөчүсү, клипмейкер Кубатов, Нурсултан Кубатов. Ал жигит дагы аябай жакшы тартып, жакшы мындай биздин толкунубуз дагы жакшы жигиттердин бири да, кыргыздынчы. Анын клиптерин көрүп ошо мен деле жолдошум айтты, бул кыргызым мен деген клипти Кубатов тарткан. Бул канча турат, бул сонун тартып турго, бул идеяны сонун берип турго депчи. Бул клипте дагы ошо идеяны жакшы бере алды деп ойлойм. Канча турат деген суроону биз да бергибиз келет атат, анткени кыргыз шоу дүйнөсүндө бул сыр деле эмес, э, клиптердин бюджети. Сиз айтасызбы? Жок, эми клип $1000 $10,000 чейин тартыла берет. Мен монтип эсеп кысаптан көп күчтүү эмесмин. Эптеп акчасын таап берем, ал нерсе эле жаралат, анан канча кеткенин билбейм. Мен даже санын да билбейм. Эми дагы бир суроону бербесем болбостур, көрүүчүлөрдө суроо пайда болот болуш керек. Балдарыңыз менен кандай катташып атасыз, жаныңыздабы деги эле ошону сурагым келип атат. Ооба, жанымда. Кечэ эле Алымбектин туулган күнүн өткөрдүм, дүңгүрөтүп. Балам айтты, мама биринчи жолу ушундай неме өткөрүп атабыз, сага чоң рахмат, сен аябай жакшы энесиң деп. Жакшы салтанаттуу деңгээлде кыздарымдын күчү менен, ошо High Time командамдын күчү менен сонун өттү дейм. Эми ар бир туулган күнүн ушундай өткөрөм, кудай буюрса ошол деңгээлде. Балдарымды дагы жылдыз кылам. Кандайча жылдыз кыласыз? Жылдыз ошо инстаграм жылдызы болот. Ар бирөөнө баракча ачып койдум, эме сүрөттөрүн чыгарып атышат. Эми менин балдарым Гарвард университетинде окуй турган сонун балдар. Мен өзүмө ушундай максат койгом, Гарвардда окуйсуңар балдарым десем, кичинекей кезинен ушундай программасы бар. Мама, биз Гарвардда окуйбуз. Эки креслону коюп алып, экөө эки жагына, Алимира бул жакта, мама, мен өзүм Гарвардында окуп атам деп, тигиниси, мен өзүм Гарвардында окуп атам деп, ушундай тамаша көйгөй эме балдарым бар. Ошо иши кылса, бүткүл дүйнөгө балдар мен менен чогуу таанымал болот. Мен бүткүл кыргызды таанымал кылам. Ар бир сиз бир өзүнчө бренд болосуз. Алим Серебров өзүнчө бренд болот. Элде жок
Элде жоктун негиздөөчүсү Айнури бренд болот. Мунара Жолдошбек кызы мен командамдагы бренд болот. Ар бир кыргызды бренд кылам. Ишенеби кыргызым? Ишенбейби? Мен анын менен ишим жок. Мен сүйдөрөп барынтен бренд кылам. Анткени бренд болуу бул өтө эле оңой нерсе. Сен айырмаланып турушуң керек, өзгөчөлөнүп турушуң керек, анан жакшы нерсе алып келишиң керек адамзатка. Ошондо бренд болгон бойдон калабыз да. Жакшы, анда сизге ийгилик каалайбыз, чыгармачылыгыңыз мындан ары да өркүндөй берсин. Клиптерди, ырларды күтө беребиз.